Ассалому алейкум, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, баарыңыздардын кушубак кечиңиздер менен. Бүгүн биз Достук чайканасындабыз. Бүгүн бизде бир ай мурун ойнотуп баштаган розыгрышыбыздын итогун чыгарып атабыз. Бүгүн жеңүүчүлөрдү тандап, аларга белектерин берип жана ошондой эле, эсиңиздерде болсо, эки Лада Веста автоунаасын без первоначальный взносу менен бергенбиз жана ошондой эле 36 ай эмес, 34 ай төлөмү менен берип атабыз. Ошону бүгүн вручение кылып атабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, көңүл түр экрандан алыстабай, биздин видеону дагы көп көп чыксын десеңиз, лайктан басып, комментарий жазып жана ошондой эле видеобузду биринчилерден болуп көрүш үчүн коңгурочону баспаңыз. Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы. Алга карай кеттик. Достор, кымбаттуу туугандар, бул Достук чайканасында, айта кетели, бул жерде 200 орундуу место бар. Кимде ким жакшылык тойлорун өткөрүүнү каалап жүргөн болсо, ушул Достук чайканасын сунуштамакчымын. Бул жака келсеңиздер, сиздерди биздин кыргызский атмосфера тосуп алат жана ошондой эле даамдуу тамактар, жакшы обслуживание жана ошондой эле приятный музыкалар бар. Кыргызстандан келген баардык суусундуктар бар, Султан чай деги эле, Кыргызстандан келген Шоро компаниясынын суусундуктары. Дайыма эскертип айтып кетебиз: спиртной ичип 30га чыгып шал болгончо, Шоро компаниясынын суусундуктарын ичип 90го чыгып чал болуңуздар деп. Андыктан ким жакшы той мааракелерин өткөргүсү келсе, ушул Достук рестораны менен, чайканасы менен байланышсаңыздар болот. Баарыңыздарды кучак жаюу менен тосуп алат. Андыктан кайрылыңыздар төмөндө көрсөтүлгөн номерлер менен. Ал эми бизде болсо, бул жакта биздин розыгрыштын катышуучулары жана жеңүүчүлөрү отурат. Булар менен дагы кеңири таанышып, ким биринчи орунду алды, ким экинчи, ким үчүнчү орунду алды, кеңири айтып беребиз. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу достор, сварочный жумуштар болсо, ходовой часть, май алмаштыруу, шиномонтаж жана ошондой мелкосрочный ремонттор болсо, кайрыла бергиле. Берекелүү болсун автосервисинде майлар бар. Жетинчи май алмаштыруу бекер беле, сегизинчи май алмаштыруу бекер. Фильтр дагы бар бул жерде баардык машиналарга. Анан эң жакшысы, майга кепилдик берет жана ошондой эле шиналар бар. Деги эле машинаңыздарда проблема болсо, ушул автосервиске кайрылсаңар болот. Биз көптөн бери машинабызды ушул жакта обслуживание кылып атабыз. Баары жакшы, таза, жылуу, эс алып отура турган жери да бар. Андыктан келе бергиле. Кимге яма керек болсо, яма колдонууга таппай жүрсөңөр, ушул жерден арендага да алсаңар болот. Незамерзайкалар бар. Келгенде сразу бештен алып кетсеңер да болот, арзан, 160 рубльден, туугандар. Достор, туугандар, мынакей, буюрса, биз водительдер менен жолугушуубузду өткөрүп, буюрса, машиналарды жана приздерди тапшыруу аз эмин алдында турабыз. Андан алдын салтты бузбай, аштан заказ берип, жей бергиле, братцы. Курсагыңар тартпай эле отургула да, можно, уялбагыла. Ошо, туугандар, буюрса, дагы көп көп ийгиликтерди жаратайлы деп, бири бирибизге жардам берейик деп атабыз. Эгер сиздер да бизге жардам берип, кыргыз мекендештерибиз, Кыргызстан өнүксүн десеңиздер, лайктан басып, комментарий жазып туруңуздар. Сиздер бизди колдосоңуздар, бийиктикке чогуу жетебиз. Урматтуу мекендештер, достор, туугандар, биз ровно бир ай мурун, 10-ноябрдан 10-декабрга чейин биздин паркта ким иштеген болсо, ким эң көп заказ аткарган болсо, ошого эки автоунаанын первоначалкасын ойнотконбуз. Ошонун бүгүн итогун чыгарып, 10унда эле чыккан итог. Просто өзүңүздөр көргөндөй, салондон автоунааларды алып чыгып, убактыбыз болбой, бүгүнкү күнгө чейин болуп калды. Бүгүн биз ошол автоунааларды жана ошондой эле экинчи, үчүнчү местодагы байкелерибизге, мекендештерибизге приздерибизди берип коеюн деп чечтик. Бүгүн биз ушул чакан чайханада чогулуп отурабыз. Достук деген чайхана экен, туугандар. Аябагандай бизге шартка байланыштуу, кенен 200 орундуу чайхана экен. Тамактары да даамдуу. Эң башкысы, таксист мекендештер, сиздерге чай, нан бесплатный экен. Метродон болгону 5 мүнөттүк жол экен, Амина метросунун жанында экен. Эгер сиздер кайсыл жерге барып жер жазууну билбей жатсаңыздар, ушу «Достук» чайканасын сунуштап кетем. Төмөндө номер калтырып коем, ошо менен байланышып келип, эс алып отуруп кетсеңиздер болот. Биз дагы мынакей биздин жеңүүчүлөргө стол жазып берип, аш кылып бердик. Мынакей баардыгы отурат. Ошо тапшыруу азаймен өткөрүп коелу, туугандар, буюрса. Урматтуу достор, сиздер баарыңыздар бизге телефон чалып кайрылып келесиздер регистрация маселеси боюнча. Биз, «Профсоюз KG» командасы, регистрация жасабайбыз. Биз болгону сиздерге официалдуу түрдө трудовой договор жасап берүүгө даярбыз. Биздин өзүбүздүн фирмага жумушка алууга, сиздер барып регистрацияңыздарды узартып алууга, квартирага коюп алууга мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Андыктан көрсөтүлгөн номер менен байланышыңыздар. Сиздерге трудовой договор керек болсо, 100% кепилдиги менен жасап бере алабыз. Кымбаттуу мекендештер, туугандар, мынакей буюрса ушул мекендештерибизге, жеңүүчүлөргө аз да болсо көптөй көрсүн деп, кичинекей болсо дагы столча жазып, ушул жерде кубанычтары койнуна ботпой турган кези. Кожоназар, өзүң бир сыйра ким жеңүүчү аталды, кандай приздер берилет, бир сыйра айтып кет да. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, туугандар! Биздин розыгрышыбыз, билесиздер, 10-числодон, 10-ноябрдан 10-декабрга чейин болгон. Бүгүн вот итогторду подводить этебиз. Биринчи, экинчи, үчүнчү местолорду экономдо иштегендер и биринчи, экинчи, үчүнчү местолор комфорт плюста, комфортто иштеген өзүбүздүн мекендештерге бүгүн эки Лада Весталарды коюлган, көргөнүздөр видеону. 2022-жылкы комфорт комплектацияда. Эми дагы бир сыйра машинаны деле көргүзсөк болот сыртка чыкканда. Жеңүүчүлөр. Биринчи орун эки машина, да, экинчи орун 10 000 акча, үчүнчү орун 5000ден акча. 5000ден акча болгон. Ооба. Так, үчүнчү местодон баштайлыбы? Ооба да, үчүнчү местодон баштайлы. Үчүнчү местодон баштайлы. Анда мындай кылабыз: үчүнчү место, фамилияларды айткыла. Так, үчүнчү место ким болду ошондо, байке? Экономдон, экономдон. Комфорт плюстагы? Здесь как получилось, азыр түшүндүрүп коелу. Өзүңүз атыңызды айтып, көрүшүп, көрүүчүлөрүбүз менен ситуацияны сразу түшүндүрүп коеюн. Ассалому алейкум, мекендештер! Ошо розыгрыштан ошентип үчүнчү местону алыпмын. Ошо бүгүн чакырышып, ушу чай берип атышкан экен. Ушу балдарга рахмат, иштерге ийгилик, ар дайым ушундай жакшы нерселерди уюштуруп жүрө бергиле. Жок, ака, мындай, азыр сизге үчүнчү Үчүнчү. Үчүнчү место, ооба, но изначально сиз өзүңүз биринчи местону алгансыз. Ооба, биринчи местону алдым эми. Бул Шартка байланыштуу мен өзүм лизингде жүрөм, эки машинаны лизинг төлөш кыйыныраак, ошо тууганыбызга өткөрүп берип атам. Лизингди дагы өзүңүздөн алгансыз, туурабы? Ооба. Вот Hyundai Solaris'ти алгансыз 2021-жыл, 2021-жыл, 1.6, кандай комплектация? Автомат, актив плюс. Актив плюс. Ежемесячный платежиңиз канча болгон? 57 000. 57 000. Первоначальный взнос канча төлөгөнсүз? 275 000. 275 000. Насколько помню, там дополнительно автозапуск, подаркаларыңыз бар. Автозапуск бар. Ооба, акабызда уже лизинг бар экен машинасы, и анан ушул жерде эле сүйлөшүп отуруп, ушинтип чечилди да азыр. Ооба. Акам айтты өзү: «Мен азыр жигиттерден ким мага керек десе, өткөрүп берели, местолорубуз менен алмашайлы, мен өзүм биринчи орунду берип». В итоге, брат, еще раз, Алишер брат здесь тоже у нас с нами. Третье место, насколько я помню, да, было. Но в связи с тем, что у нас брат отказался, да, от машины, так как у него уже имеется лизинг, соответственно, первое место переходит вам. Машина, Чему я очень соответственно, да, машина переходит вам. Видео изначально вы не видели, да, соответственно, вкратце уже сказали, машина 22 года, новая, Да, я 1.6, посмотрел на автомат. досуге видео. Вот. А, уже посмотрели Да, я видео, да? смотрел видео. Тогда все условия помнят. Да. Соответственно, вот такую рокировку мы провели, да, вот прямо сейчас. И это все обоюдно, скажем так, с двух сторон Решилось. Решилось, да? Так, Главное, что все довольны, правильно Да. так понимаю? Получается, Раз, как зовут два. брата? Алишер меня зовут. Алишер, да? Да. Давай поздравим, братан. Спасибо, рахмат. Силерге рахмат, что такие конкурсы, такие призы организовываете. Вообще ожидал такого? Я, честно, не ожидал такого, да. Это очень такая, как бы, изначально, первоначальная, это, да, можно сказать, поддержка со стороны, ну, с вашей стороны. Чему мы очень благодарны. Вы же сейчас, насколько я знаю, в аренде ездите, Я правильно? Езжу в аренде, да, Вот, на Комфорте и, плюс, в получается. принципе, без первоначального взноса Да, машина, получается, я думаю, в самый раз под Новый год. Это очень хороший вариант, да, это подарок на Новый год. А вот сам откуда, брат? Я из Чуйская область, Кыргызстана, Сокулук район. Мгм. Понял. А что, получается, этот, Сокулукка, Сокулукский, всем Сокулук, пацанам. Салам алейкум. Алейкум салам, да. Андан кийин эле биздин Давайте по кругу просто Да. каждый представится и свое место бул сразу. Мекендешибиз дагы экономдо атаман экен. Ошо биздин паркта эң көп заказ аткарып, биринчи орунду алды. Кол чабып куттуктап коелу. Молодец. Машина кут болсун. Аганы көрүп ини өсөт дейт. Ошо агасын көрүп иниси бекем болуп, агасына бул дагы белек кылып атат. Өзү личный автомобили бар экен. Ошо бир сиыр айтып кетсең болот өзүңө. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, жерлештер, ушул жерде отурган бир туугандар! Сиздердин ушу уюштуруп берген розыгрышка биринчиден ыраазычылык. Ошондой эле ушул жерде иштеп жүргөн баарыбызга жакшы жакшы ийгиликтерди мындан нары деле Буюрса. Буюрса. Анан дайыма ушундай розыгрыштар уланып, кыргыз элин сүйүнтүп жүрө берип эле, ушундай поддержка кылып, ошол нерсеге ыраазычылык билдиребиз. Ушундай Алла буйруган экен, эми насип этиптир да, ошону бияка акем болот, ошол жака өткөрүп берип. Аренда кылып берип. Ошо. Получается, сен өзүңүн машинаң бар? Бар. Акеңе машинаны арендага берип Өткөрүп. атасың. Жакшы. Аке, ощущениялар кандай? Жакшы, рахмат. Тер чыкпай элеби, тер чыкпай эле. Буюрса, мынакей, машиналуу болуп отурасыңар. Мындай кичинекейибизден эле баарыбызда эле мындай мечта болсо керек, жаңы машина алсам, салондон айдап чыксам дегенчи, жаңы машинага отуруп калсак деп. Бизде Кыргызстанда действительно эле ар кайсы жактан келген машиналарды эле айдап жүрөбүз да, эски машиналарчы. Бизге тиги 2003-жылкы стептер деле жаңы машина болуп атпайбы, туурабы, Кыргызстандачы. Ошого бул жакта эми баары бир башкача ощущение болот да. Ошо сиз өзүңүздү кандай сезип атасыз? Жакшы сезип атам, кубанып. Ошо гүлүктөр кут болсун, төрт дөңгөлөгүнөн шамал өтүп турсун. Ошо жакшылыктарга айдагыла, силер да аман эсен кутулуп алгыла. Ошо Профсоюз KG каналына катталгыла деп койгулачы. Профсоюз KGге катталгыла, көргүлө биздин видеолорду, рахмат. Так, андан кийинки эле мекендешибиз бул дагы. Ассалам алейкум, атыңар ким эле? Манас. Манас брат, бул биздин комфортто Плюс. Комфорт плюста экинчи орунду алган жигит. Бул эме биринчи орунду алмак экен, просто кечээ күнү ВДНХга конькиге барып коюптур, тиги 9-декабрда, ошо бир күн иштебей калыптыр. Манас, мен сенин таксометриңди азыр таптым да, жанагы списокто бар экенсиң, айтып койсом боло береби? Канча суммасынбы? Манас 10-числодон 10-, бул жерде 10-ноябрдан 10-декабрга чейин 373 822 сом жаап. 373 000, э? 373 000, красавчик. Брат, анда ал акчалар кайда деп эле. Жакшы, Манас мырза, кандай айта турган сөздөр бар, айта бергиле. Ушу, аке, рахмат сиздерге, ушундай оюн уюштуруп, эме кылып атканыңыздарга. Ишке кичине мотивация берет экен. Каяктан болосуңар? Оштон болот. Каеринен? Өзгөндөн. Өзгөндөн, Мырзалыктанбы? Жок, Кызыл Тоо. Кызыл Тоодон, жакшы. Эме мындай биринчисинде чалып, ушундай экинчи место болуп калдың дегенде өкүнүп калбадыңбы, блин да, бир күн конькиге барбай эле? Жок, шүгүр кылдым. Да, жакшы. Мындай неожиданно эле болдубу бирок? Ооба, неожиданно. Жакшы, анда арендадасыңарбы силер өзү? Ооба, аренда. Анда эмкиде буюрса, кийинки розыгрышта утуп, өзүңөр машиналуу болуп калышыңарга тилектешпиз анда. Бул братан болсо вообще биздин ошо бүгүнкү розыгрышта болуп аткан автоунааны ошо бир ай бою арендада, бир ай эмес, жарым ай бою арендада айдап, бул байкелерге чек-чейтип, жууп тазалап алып келип берди. Бул байкебизге эле кол чабуулар болсун. Ошол 10 күндө канча жапты? А кыскасы, туугандар, дагы унутуп калыптыр. Бул байкебиз айтат: эгерде розыгрышты мен мурун эле билгенде, мен утмакмын дейт. Анткени 10 күндүн ичинде, айта берейинби, бүгүн азыр ачып көргүздү, туугандар, 10 күндүн ичинде биздин паркта иштеп, ровно 101 000 жабыптыр эконом менен, Лада Веста менен, туугандар. Андыктан Ладаны дагы, Хавалды дагы, деги эле кайсыл машина болбосун жамандабай, өзүбүзгө карап, машинаны жакшы карасак, ар бир тулпар ардактуу дейт. Ар бир машинаны өзүбүз жакшы карап, айдап иштетсек, өзүбүз туура карасак эле, жакшы ийгиликтерге чогуу жетебиз деген ниеттебиз. Ошо, туугандар. Ошо бизде келбей калышты, келе албай калышты. Да, бизде келе албай калган, утушка ээ болгон эки водитель бизди буюрса видеодон көргүлө. Силерди да куттуктайбыз. Бул кол чабуулар силерге болсун, кол чабып коелу. Ошо, туугандар, биз дагы алдыда, буюрса, жаңы жыл келатат эми. Жаңы жылдан кийин дагы көп көп розыгрыштар кылып, мекендештердин жүзүнө жылмаюу тартуулаага аракет кылабыз. Пландарыбыз бар, кудай буюрса, иншалла. Дагы бир жолу эскертип айтып кетели: биз сиздердин колдооңуздар менен чогуу бийиктикке жетебиз. Андыктан ким бул видеону көрүп аткан болсо, эринбестен лайктан басып, комментарий жазып, колдоо көргүзүп туруңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.